биздин эки балабыз бар. Кайнатам, кайненем, кайним болуп баарыбыз бир үйдө жашайбыз. Кайним эки баласы бар. Октябрда болду да, бул ошол күнү кайненем экөө бир жака чыгып баратыптыр. Анан кайненем келип ачык эшикти бекитип койгула, биякта бинткилебиз, кетип баратабыз. Биякта жаап кыла, тиякта жаап кыла деп эле ошондо кыйкырат кызыма. Анан артынан кайним келди. Кайным келип эле аларга эмне жалдырып атасыз, мама? Еще монтип келди. Мунтип келди. Мен сени өлтүрөм деди. Мен сени өлтүрүп коем кечке чейин жоготомун деди. Ол мен чапты го, мама чапты, мыякшама. Чапканда у меня глаза хрена болуп кетти да. Искра болуп кетти да. Бул биринчи эле жолкусу эмес болуп атат да, бул мен мага кол көтөргөн. Бул мага чейин, буга чейин, балдарыма чейин, балдарыма да кол көтөрүп жүрдү. Бул еще аялым, бул кайным, аялын аябай сабайт. Сабаганда да аябай жестоко сабайт. Кайненем деле ушунун баарын көрөт, баарын көрүп туруп, анан эч нерсе кылбайт да, эч нерсе кылбайт. Кыргызстан боюнча ошо зомбулуктун 65% жогорулап кетти дегени чын. Көбүнчөсү баягы бала чакасы менен үйгө камалып калгандан кийин эркек киши ошо балдарынын ызычуусун көтөрө албай, ызылдабай оозуң арты баскыла деген анын ортодо энеси арбитр катары дагы чыгып балдарына болушуп анан катуу бири бирине кыйкырышып урток мокко алуу ушундайлар көбөйдү да чындыгында. Наша организация «Центр помощи женщинам» в рамках проекта по поддержке и защите от семейного насилия в новостройках города Бишкек во время COVID-19 при поддержке USAID, FHI-360 в рамках большой программы «Джигерду Джарандар» нам удалось создать, открыть такой шелтер, то есть временное убежище для жертв насилия. Семейного насилия. В основном сюда приходят женщины, которые остались на улице с детьми, им некуда идти. И вот они обращаются к нам вот через комитеты по противодействию насилию. И они здесь проживают, мы оказываем им психологическую поддержку, юридическую поддержку. Также обучаем их. В некоторых случаях бывает, что помогаем найти работу. Сейчас вот около 300 женщин получили разные виды помощи. Жолдошум ишенип шаарда иштечи, шаарда келип жүрүп, анан квартирадан квартира көчтүрүп, кан алып кеттик, ал ичип келет, күндө ичип алып мени урат, сабайт, жөндөн жөн урурат, эч нерсеси жок, эле күнүм жок болсот эле чарчап келсем деле тамак жазбайсың, анан тийбесиң бүт чабат, тепкилеген күндөр болду. Эми ушу адам болуп калар деген үмүт менен жашап келдим да, ушу бир кызы жетим кылбайын деп ушуну жашамын жашап келдим. Ичип алып бизди кубалайт, бара турган жерибиз жок, тияк кошунага, бияк кошунага жүрөбүз. Ушинтип 5 жыл жашадык, 5 жылдан ошо кордук келип, кордук көрө эле калдым да, ушу кирден жөө эле келип жүрөм. Тоюп бүттүм да, ошо кошунда эжеге айттым, эже ушинтип ыйлап бардым, эже бара турган жерим жок, каякка барам, бир жардам болсо ушундай жардам эме кылып бербейсизби, сүйлөшүп бербейсиз десем, макул деп келдик. Ушул жерге алып келди ал эже ушундай эме кылып. Ушул жерде жүрүп калдык, бир 10 күндөй жүрдүк. Аябай басмырланган, ызаланган, чүнчүгөн, капа болгон акыбалда келишет. Ыйлайт, муканат, ичиндеги сырды айтууга бир адамга муктаж болот да. Ошол учурда мен колуман келишинче ал кыз келиндердин ойлорун угуп, ичиндеги сырларын угуп, көйгөйлөрүнө көмөктөшүп, мындайча айтканда ички акыбалын түшүнүүгө аракет кылам. Оор акылыма келген мен ушинтип жардам эме кылгандан кичине өзүмө келген сепим өтүп калды. Мага чейин жаман болчумун, эч ким менен сүйлөшпөй, эч ким көргүм келбей калган. Өзүм өзүм таштап жаман болгом да. Анан ошо эжелик кишине алаксып, кишине жардам эт деп эле тийди эжеди. Зомбулукка дуушар болгон аялга албетте укуктук жардам керек, психологиялык жардам керек, андан тышкары дагы социалдык көп жардам керек. Себеби ортук зомбулукка дуушар болгон аялдын жанында дайыма бала болот. Баласын каякка таштарын билбей, кимге каратарын билбей, бала дагы чыргоолонуп, баланын мүнөзүндө да далай өзгөрүүлөр болот. Ошондуктан баягы социалдык маселелер чечилбегендиктен, балдар жалгыз бага албагандыктан алар кайрадан эле ошо зордук зомбулукка кайтып бара беришет дагы, кайрадан зордук зомбулуктун курмандыгы боло беришет.